Мына фольганы, мына кийиз менен атайын үстү аябай жылуу оролуптур. Астында фольга. Фольганын үстү капкак болчу, ошол капкак азыр ачылып атат. Акырындык менен. О, мына эң чечүүчү учур. Мен таш кордону биринчи жолу көрүп атам, интернеттен гана көрчүмүн. Мына момундай өтө табитти ача турган көрүнүш, өтө сонун. Мына момундай болуп пышат экен. Азыр эми ушул таш кордону эми менмин деген балбандар азыр алып чыгышат. Кана, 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 мына. О, керемет, керемет! Мынакей, көрдүңүздөрбү, үч кабат. Бул нерсе төгүлүп кетет, Искендер, Искендер, төгүлүп атат. Укмуш сонун, эң сонун. Азыр эми муну атайын момундай, карагылачы, кандай сонун, кандай сонун өнөр да, кандай сонун көрүнүш, өтө сонун көрүнүш. Эркен үстүнө. Укмуш сонун эми, керемет. Эми азыр ушуну портерге, момундай клеенкага мунун үстүнө коюшат. Күйүп калбаш үчүн астына кагаздарды коюп атышат, картонкаларды. Ошонун үстүнө буттарын коет дагы, үстүн анан ушул таза клеенкага салынган, азыр ошого ороп, жыпжылуу кылып, ошол барчу жерге алып барылат. Өтө жылуу боюнча муну атайын чыгарганга болбойт, муну ысык бойдон тартыш керек. О, тим эле ширеси, укмуш ширеси куюлат го. Ичинде калганын деле. Керемет, керемет. Ой, төгүлгөндөн калганы мына берекеде ушундай. Чабып эле. Жакшы, жакшы. Шашылбан. Эң сонун. И ошо пленка күйүп кетпесин деп атат. Кичине бир аз көтөрөт экенсиңер. Буттарын коелу. Бутун коюш керек экен. Алдына жылдырасызбы? Жакшы, азыр ушуну эми Алдына жылдырасызбы? орошот. Так эле немени. Түбүнө койгула дейт, ошону койгула. Ой, азаматтар, мынакей, мынакей, мына эми коюлду. Эми муну моминтип орошот экен. Тиги тряпкаларын алгыла. Мынакей, эми азыр ушуну ысык боюнча орогон боюнча, согун чыгарбастан, ширесин жыпжылуу боюнча. Алып кетебиз. Анан Жаңгаксарга отурганбыз биз, ошол Жаңгаксарга алып кетип, ошол жерден тартабыз. Анан устукандап тартылышын дагы анан сиздерге көргөзөбүз. Рахмат Экенге, чоң рахмат айтабыз. Экен, мени карап койсоңуз, сизди жакшылап таанып аласың. Кимдер көк жаңгактыктар же башка жактан келгендер болсо, Кыргызстан түштүгүнө келип калсаңыздар, сөзсүз түрдө Көк Жаңгактын Сары Булак айылына келиңиздер, заказ бериңиздер. Экендин телефонун мен сиздерге анан жазып коем. Рахмат.